Ассалому алейкум, достор! Бизде бир жаңылык келди. Мындайдын ордуна мындай сайып көчөттөр сугарган эле, азыр шланга магистралды жерге көмүп туруп эле мындай жаңы нерсе келди. Бул мындай сайып коесуң, кааласаң, көп беките турган болсоң, мынтип тамчылап агат. Анан бунун бир жакшы жери, муну бошотсоң, мынакей, жайып агат. Муну канчалык көп бошотсоң, ошончолук көбүрөөк ага берет, мынакей. Анан буну көчөттү тегеретип бул жака коесуңар, кааласаңар, бул жака коесуңар. Көчөттүн айланасын полный тегерен сугара берет. 50 сантиметр шлангасы бар, жерге магистраль көмүлүп кала берет. А если буну кыла турган болсо, бул бир эле жерди сугарат да, көчөттүн башка жагы суу ичпей калат. Ошон үчүн мындай жаңы ыкмалар келди. Бул менен кааласаң, бул жака сугарасың, круг 20-30 сантиметрге айланып чачат. Кааласаң, көчөттүн астына коюп коесуң дагы, муну мындай кылып туруп бекитип койсоң, мынакей, аз агып калат. До конца бекитсең, токтоп калат бул суу акпастан. Мынакей, ушундай нерселер бар. Кимге керек болсо, телефон чалып байланышсаңар болот, наличийде бар. Акчасы бир штугу оптом баасы 40 сомдон.